аткаруучулар боюнча биякта өкүлдөрү жок да, судебный исполнительный жок да. Вот негизи алименттер боюнча суроолор көп болуп атат, бирок ата энесин карабай кеткен балдары жөнүндө да сөз болуп атат да, туурабы, урматтуу инициаторлор? Ким жооп берет? Русланбек Шаргазиевич. Руслан мырза. Жооп берүүчүлөрбү? Ким жооп берет? Бул жерде жооп берүүчүлөр Эрбаев, Ашимова, Мамашева. Мыйзамдын авторлору отурат, ошолор жооп берсе болот. Мыйзамдын авторлоруна суроо берет элем да. Эрбаев, Ашимова, Мамашева отурат бул жерде. Эрбаев жокко? Ашимова тоже жок. Жооп бере турган адамдар барбы? Суроолорго. Русланбек Шаргазиевич. Азыр өзгөртүүгө ошо мүмкүн эмес. Сиз жооп берип коесузбу? Мамашева отурат. Мыйзам автору. Эгер жооп бере турган адамдар жок болсо, анда мыйзамды жылдыралы эмки окууга. Эмки отурумга кечиресиздер. Инициаторлор өздөрү жок болсо. Бирок экинчи, үчүнчү окууда комитетке түшкөндүктөн, Руслан мырза, комитет ээлик кылат. Комитеттин жетекчиси же орун басарлары жооп бериш керек. Жооп бересиздерби? Окудуңуз беле? Окуңуз, өздөрү отурат, бул жерде Мамашева отурат. Айсулуу Турузбековна, көңүл буруп койсоңуздар. Эми урматтуу коллегалар, мындай да. Микрофонду биле турган убакыт бар, анан бул жерде деген эми ушунча жетекчилер чакырып алдык. Прокуратуранын орун басары отурат, милициянын жетекчилери отурат, анан ушунун өкмөттүн бир топ жетекчилери отурат, алар чакырып алып туруп, анан бияктан деген мен жооп берем, сен жооп берем деп отурсак туура эмес да. Комитетке экинчи, үчүнчү окууда мыйзам өткөндө комитет ээлик кылат. Комитеттин жетекчилери же орун басарлары жооп бериш керек. Основной инициаторлор жок турбайбы да, авторлор? Бар, Эльвира Жыргалбековна. Анда жооп бербейсиздерби? Жанатан бери 10 мүнөттөн бери мен суроо берип атам. Мен мына 1,5 мүнөтүм кетип калды. Кошуп коюңуздар. Жамилайым, обнулите, кошуп коюңуздар. Кошуп беришет сизге. Айтсаңыз, бул мыйзам боюнча ата энесин таштап кеткен балдар жоопкерчиликке тартылат деген сөз болуп атат да. Ушул боюнча түшүндүрүп бересиздерби? Эл суроо берип атат да. Мисалы мага бир жаран жазып атат. Менин ата энем, атам ишчү дейт, сабачу дейт, карачу эмес дейт. Эми аягында деген ушинтип энем да сабачу дейт. Аягында өзү мен ушуга алимент төлөп каламбы деп сурап атат да. Балдары чоңоюп атканда, балдары ошо бутка турган чакта дегендей көңүл бурбаган, орой мамиле кылган, урку сокуга ошого дуушар кылган ата энеге эмнеге балдар жооп бериш керек деген да суроолор болуп атат. Бүгүнкү күндө заман да өзгөрүп атпайбы? Ар кандай окуялар болуп атат да. Балдарын зордуктаганда ата энелер болуп калып атат. Анан ата энесин карабай койсо, кийин деген ошол эле зордуктаган ата энесине мен алимент төлөймүн деген да суроолор болуп калат да. Өзү бул мыйзамдын аткарылышы боюнча ушул местный самоуправление дагы бул жерде тийиштүү. Эгерде ушундай үй бүлө болсо, мындай кандай десем, ушундай абалда болгон жана зордук зомбулукта өскөн балдар болсо, анда мен сизге 100% кошулам. Андай ата энелер алиментке бергенге укугу дагы жок болуш керек. Бирок муну бир гана местный администрация аныктайт да. Эгерде ошого татыктуу болсо, анда местный администрация получается кошулуп, ушул нетрудоспособный, нуждающийся в материальной помощи ата энени алимент өңдүрүү боюнча маселесин көтөрүлөт да. Эгерде ага татыктуу эмес ата эне болсо, анда мен ойлойм, ушул местный администрация, мындай айтканда, ар бир жаранды бетме бет билет да. Анан ушул алиментти алууга татыктуу эмеспи, сиз туура айтып кеттиңиз. Эгерде ата энелер ар кандай болот, татыктуу болбосо, судимость бар болсо, анда андай учурларда каралбаш керек алимент.
Бирок бүгүнкү күндө ошондой учурларда, зордук зомбулукта көпчүлүк учурда сотко чейин жетпеген деле учурлар болуп атат да. Аны парламенттен көтөрмөйүн же резонанс болбойн, маселе элге жарыя болмойүн каралбай калып атат да. Мен бул жерден социалдык министрге суроо берет элем да. Кыялайым айтсаңыздар, бүгүнкү күндө бизде бир данныйлар, ушу анализби же жалпы маалымат барбы? Ушундай ата энесин таштап кеткен балдарбы, миграцияга кеткен балдарбы, же тескерисинче балдарын таштап кеткен ата энелер миграцияда жүрүп каралбай калган балдар жөнүндө бир статистика, өзгөчө ата энелер боюнча да мен суроо берип атам да. Ошондой данныйлар өкмөттө барбы? Акыркы учурларда анализ кылдыңар беле? Эмнеге ата энесин таштап кетип атышат? Кандай учурлар болуп атат? Каражаттыгын жоктугунанбы, жанакындай мен айтып кеткен учурларда балдарын таштап кетип каарыганда эми балам сен керексиң деген ата энелер болуп атабы? Кандай учурлар көбүнчө жолугуп атат да? Эми сиз ошолор менен иштейсиздер да. Сиздин тажрыйбаңыз бар. Бул жакты жакшы билесиз да, айтсаңыздар. Жаныңызда отурган адамдар маалыматы бар болсо бөлүшүп коюшсун да. Саламатсызбы, Эльвира Жыргалбековна. Бул суроо боюнча эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинде бизде үйүндө башка кароосу жок балдары калтырып кеткен 3655 кары жарандарыбыз бар. Мунун ичинде майыптуулугу бар да жарандар бар. Бирок биз алимент төлөбөйт бул маселени айта албайбыз, анткени ушул 3655 адамга биздин жерлердеги социалдык кызматкерлер үйүнө барып жардам беришет. Эльвира Жыргалбековна, мунун бардыгын сот чечет да, эгерде ушул алимент төлөөчү бала ушул алиментти төлөбөйм, анан ушул далилдердин бардыгын сотко берсе, сот сөзсүз түрдө бала тарабын мындай жактайт да. Эгерде кичинекей кезинде ушул зордук зомбулукка кабылса, ошол учурлардын бардыгы сот карап, анан сот чечет да, алимент төлөө маселеси боюнча. Бирок бүгүнкү күндө деле ата энеси нетрудоспособных родителей таштап кеткен учурларда алименттер төлөнүш керек деп мыйзамда жазылган да. Кыялбайшевна. Нетрудоспособных родителей, иштебеген ата энелер жөнүндө. Ошондо кандай учурларда бул мыйзам жооп берип коесузбу? Саламатсыздарбы? Башкы прокурордун орун басары Үмүткан Нургазиевна, Эльвира Жыргалбековна, сиз туура белгилеп атасыңар. Эгер балдарын бакпаган болсо, анда ата энелик укугунан ажыратыш керек. Эгер ажыратылган болсо, анда алимент төлөнбөйт. Ажыратылбай калган болсо, анда алимент төлөттүрөт. Эгер алар арыз менен кайрылган учурда. Бул эме да сөзсүз түрдө арыз менен кайрылыш керек. Жөн эле мамлекет тарабынан бир орган тарабынан жүргүзүлбөйт. Ошол балдары ата энеси эгер балдары карабай кетсе, алар ата энелик укугунан ажыратылбаса, сотко доо арыз менен кайрылганга толук укугу бар. Эгерде бул жерде кылмыш жаза процессуалдык кодекстин атайын кылмыш жаза кодексинин статья болуп атпайбы, кодекс, анда органдарга атайын кайрылыш керек. Топтолгон материалдарды сөзсүз түрдө бириктирет.